أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly туғандар, жұма күніңіздер берекелі, құтты болсын. Дайым эле айтабыз, кимде ким Аллах Тааланын үйлерінен болған бір үйге басып келген болса, Құдай Таалам бір қадамына сауап жазса, екінші қадам менен күнәлөрүн кечирет дейді. Құдай бұйырса сіздердің басқан 10 қадамыңыздарға Құдай Таалам сауап жазған болса, сол қадамыңыз менен бардығыңыздың пендешілік қылып кетірген кемшіліктерді Құдайым кешірген болсын. Біздің бүгінгі сабағымыз ошол Абу Ханифа рахимахулла жөнінде болмақчы. Эми туғандар, мына азыр сабақты баштардан мурда өзүңдөр билесиздер, мына дүйнөдө ар кандай кырсыктар болуп атат. Кошуна мамлекеттерде мисалы суу ташкындап атат, суу каптап атат. Кыргызстандагы элеке областтарыбызда мына селдер жүрүп атат. Ошолорго дуа кылганды унутпайлы иншалла. Колдон келишинче көп дуа кылалы. Егер дуа кылсак, Аллах Таала биздин дуабызды кабыл кылат. Анан дуа кылбастан, анан күнөөлөр көбөйсө, андай кырсыктар көбөйө берет. Ошого бир эске алып койгондар. Эми Абу Ханифаны айтсак, бул Нуъман ибн Сабит, өзүнүн аты Нуъман, атасынын аты Сабит. Мунун ошол атасы өзүнүн атасы менен, демек чоң атасы менен Хазирети Алиден дуа алган экен да. Мунун атасы өзүнүн атасы, чоң атасы менен чоң атасы эме менен Хазирети Али менен мамилеси жакшы болгон экен. Хазирети Алинин жанына барып ойноп жүргөндө мунун урпактарынан бир алымдар чыксын деп батасын берген экен да. Мунун атасы ошондо өзүнүн атасын ээрчип барып туруп Хазирети Алинен дуа алган экен да. Ошентип анан мунун баласы эмне болуп атат? Абу Ханифа аалым чыгып атат. Эми бул өзү Абу Ханифа хижри жылдын 80-жылы төрөлгөн, 150-жылы кайтыш болгон. 80 жыл төрөлүп, 150 жыл кайтыш болгон. Ошондо биздин азыркы милади жыл менен 699-жылы төрөлгөн экен. Эми бул 150-жылы кайтыш болгондо ошол Куфа шаарында 6 жолу жаназа окулган экен. Эл ушунча көп келген дейт, 50 миң адам келген дейт жаназасына. Ошо бир жамаат окуп кетип, кайра окуп, ошентип 6 жолу окулган дейт, 50 миң адам жаназасын окуган дейт. Көмүлгөндөн кийин 3 күнгө чейин мына бул жашоодогу аалым кетти, эң чоң аалым кетти деген добуш чыгып турган дейт да, мүрзөсүнөнчү. Көрбөйсүздөр. Эми бул жөнүндө айта турган болсок, негизи бул бизде факих деп коет. Фикх маселеси боюнча 83 миң маселе чыгарган экен. Маселе дегенде бул эмне? Ошол закон, мыйзам иштеп чыккан да. Құраннан, хадистен алып тұр, бұл мұндай мәселе бұндай болып шешіледі деп тұрып, 83 миң мәселе шығарған екен. 33 миңі ибадат жөнінде болса, 50 миңі бұл мамиле жөнінде. Сода сатық болсын, құда сүйек болсын, құда түші, қысқасы не мамиле бардығы. Ошонун 33 миңі бұл ибадат жөнінде екен. Ибадат дегенде намаз, орозо, зекет, қысқасы не ибадат мәселесі бойынша. Бұл Абу Ханифа 4 сахабаға жолыққан екен. 4 сахабаға жолыққан, ошол себепте муну биз табиғи деп айтат экенбиз. Табиғи. Пайгамбарыбыз менен чоң жашап пайгамбарды көргөндөр сахаба дейбиз, сахабаны көргөндөрдү биз табиғи деп коебуз да. Табиғиндердин катарына кирет экен. Бул ошол Анас радиаллаху анхуну көргөн экен да. Анас радиаллаху анху ошол 100дөн ашык жашаган. 103 жаш деп айтылат, 120 жаш деп айтылат каза болгонун. Ошол эмеде Куфада сабак бергенде ошону барып бул көрүп сабак алган экен да, сүйлөшкөн экен. Айтат, мен Анас радиаллаху анхуну көрдүм, сакалын дайыма кызыл кылып боеп алчу эле деген сөз бар экен да. Абу Ханифа Анас радиаллаху анхуга айткан. Анан Хазирет Абу Бакыр Куранды 7000 жолу хатым кылган экен. 7000 жолу Куранды хатым кылган экен. Ушунчалык бир чоң аалым болгон да. Анан кейбир адашкандар айтат го, силер Абу Ханифаңар бул тигиндей мындай болгон 40 эле хадис билген деген сөздөрдү айтат го. Жок, андай эмес. Ал жөн бир жала да. Бул жерде Куранды толук жаттап, 7000 жолу хатым кылган экен Куранды. Өзү 55 жолу ажыга барган экен. 55 жолу ажыга барган экен. Ажыга барганда көптөгөн аалымдарды жолуккан да. Көптөгөн аалымдарга жолуккан. Ошо аалымдар менен ошол анча-мынча маселелерди сурап тактаган. Керек болсо ошондой бир айткан жери бар. Мен ошол жерде барып дейт, өзүм шунчалык Куфада бир аалым болгону менен Меккеде чач тараштан сабак алдым дейт да, баягы жердечи. Кантип десе, чач алдырайын десем, сен чач алдырганда кыбланы карап отур. Бул сүннөт деди дейт. Эме каяктан билесиң? Мага ошондой устаздар айткан. Такбир айтып отур.
Мен чашымды алғанда деп, маған сабақ беріп жатады дейді, баяғы үйретті дейді. Көрмейсіңдер. Демек, мен өзім Куфада алым болып тұрып, ошол жаққа чаш тараштан мен сабақ алдым дейді баяғы жерде. Демек, бұл чаш алдырсағаны бұл ибадат, қыбланы қарап отыр. Чаш алдырғанда тәкбір айтып отыр деп тұр, маған дейді, ошол чаш тараш сабақ бер дейді. Қарасаңыздар, демек, ошо 55 жол ажыға барғанда, ошол жерде керек болса, ошол алымдар менен илим талқылап, жөнөкөй чаш тараштан дагы менен сабақ алдым деген жери бар да. Эми бул дүйнөнүн чыныгы алымы кетти деген бул үндөр угулуп турган дедик. Эми фиқ илими деген өзү эмне? Ошо фиқ илимин жазган биринчи алым ошол Абу Ханифа болгон экен да. Фиқ деген аят жана хадистер топтомунан келип чыккан мыйзам деген түшүнүк берет экен да. Фиқ деген эмне десе, фиқ деген фиқх, аят хадистер топтомунан келип чыккан мыйзамды айтат экен. Эми Имам Азам өзү Хаммад деген устазынан 18 жыл сабак алган экен да. 18 жыл сабак алган экен. Эми ошо сабак алганда ушунчалык берешен экен, ошо устаздан сабак алганда элдерге дайыма жардам берет экен, содагерчилик кылат экен. Анан шакирттерин дагы ушунчалык камсыз кылып турган экен да. Шакирттерине дагы камсыз кылып турган экен. Мисалы, бул өзү содагерчилик өзү сүннет деп коет. Пайгамбар содагерчилик кылган, Абу Бакр сода кылган, Умар сода кылган. Бирок жана халифа болгондон кийин содагерчилик менен болуп, ошол өкмөттүн иши калып кетпесин деп, аларга айлык чыгарып койгондагын ошол менен алектенген да. Бирок мисалы Абу Ханифа дагы ошо содагер болгон, өзү содасын да аткарган, кийин башкаларды дагы ошого камсыз кылган. Ал жөнүндө дагы азыр айтабыз. Эми ошол Анас ибн Маликтен сабак алдым дейт. Абу Ханифа айтат. Анас ибн Малик 2076 хадисти жаттаган экен да. 2076 хадисти жаттаган экен. Ошол хадисти бул жерде менен бүт баарын так айтып бере алган экен да. Анан Абу Хурайранын айткан сөзү бар да. Пайгамбарыбызга окшош намаз окуган Анастан башка мен киши көргөн жокмун деген экен да. Кара. Абу Хурайра дайыма пайгамбардын жанында жүргөн көбүнчө да. Бирок Анас пайгамбар менен үйүндө чоң жашаган. Мен 10 жыл жашадым пайгамбар менен. Бир жолу эмне себептен муну жасап койдуң, эмне себептен муну жасаган жоксуң деп айтканын уккан жокмун дейт го. Мисалы биздин үйгө бирөө кичине жардам бермекке ашарга келсе эле башкарып алабыз го, кулдай кылып, тигини кыл, мана кыл деп. Пайгамбардын үйүндө 10 жыл жашадым, бир жолу да айткан жок дейт да. Муну мындай кылып койбосуң да. Неге мындай кылган жоксуң же тигиндей кылган жоксуң деп эч бир сөздү айткан жок дейт. Эми мындайча айтканда, пайгамбарыбыздын ошол айткан хадистерин аткарган адамдарды практика жүзүндө да алар менен чоң жашап көргөн экен да. Илим алып эле угуп аракет кылбастан ошолорду практика жүзүндө да көргөн экен. Демек, пайгамбарыбызды көргөн адам кандай окуган болсо, Анас ибн Малик Анасты көрүп туруп, ошого жараша намаз окуганын шарттарын бизге түшүндүрүп берген экен да. Бизге түшүндүрүп берген. Демек, бизге ошо Ханафи мазхабында жөндөн эле мынантип оку деп айткан эмес экен да. Демек, бул жерде Абу Хурайранын сөзү бар экен. Пайгамбарга окшош намаз окуган Анастан башка эч бир киши көргөн жокмун деген. Анасты көрүп туруп, ошону намаз окуганын чогуу жашап туруп, бизге дагы хадистер менен далилдеп, намаз ушундай окулат деп бизге айтып берген. Андан кийин бул жерде Абу Ханифа айткан, мен Ата деген алымдан үйрөндүм көп нерсени. Андан алымыраак адамды көргөн жокмун деп айткан да. Неге десе, ал элдин баарына сабакты берип, жанак чаш тарашты дагы каяктан билесиң десем, Ата деген алымдан укканмын деп айтты дейт да баягы жердечи. Чаш алдырганда кыланы карап отуруш керек, зикир айтып отуруш керек деген маселени кимден үйрөндүң десе, Атадан үйрөнгөм деген экен да. Көрбөйсүңөр. Демек, ошондон өткөн бир алымды көргөн жокмун деп дагы ошол эменин сөзү бар экен. Эми бул Абу Ханифа өзү содагер болгон. Содагер болгон, ушунчалык деңгээлде содагер болгондуктан эметкен экен да. Кайсы шакирттеринде эгер келечеги көрүнүп турган болсо, чыга турган баягы дилгир болсо, ошону сен иштериң токтот, мен стипендия төлөп берейин, сен сабагыңды оку деп туруп, семьясы менен биригип туруп стипендия төлөп берген экен да. Абу Ханифа ойлоп тапкан экен ошонучу. Ошол убакта эле биздейлер азыр стипендия берип атат го университеттерде. Абу Ханифа шакирттерине стипендиясын айлыгын төлөп, анан сабак берген экен да. Эми элестеткөрүлө, Абу Юсуф шакиртине 20 жыл стипендия төлөгөн экен. Карасаңар, 20 жыл стипендия төлөп окуткан экен да. Мына ушундай адамдар болгон да. Ошондо ушунчалык таң калып, устаз,
siz şunçалық bir берешен адамсыз бұл жашоодо. Сизде адамды көргөн жокмун десе, сен менин устазымды көргөн эмессиң. Хаммат деген устазым болгон, ал өтө берешен болгон. Мен ошо устазымдан үйрөнгөнмүн дейт экен да, карасаңар. Шунчалык деңгээлде эмне берешендикке бул устазы үйрөткөн экен. Эми Абу Юсуф мен илим алдым, эми илимим жетиштүү болду дептир дагы бир күн эми өзүнчө сабак берейин деп калыптыр да баягы жердечи. Анан Абу Ханифа билип турам дейт да баягы жерде. Эми бул өтө мындай фатва бере албайт, өтө илимди терең ала элек деп. Макул деп унчукпай коюптур, анан 3 күн сабак бериптир. 3 күн сабак бергенден кийин Абу Ханифа бир кишини жөнөтүптүр. Сен бар дагы мына суроону сура. Жообуну мынтип айтса дагы жок туура эмес деп айт. Мындай кылып айтса дагы жок туура эмес деп айт дептир. Анан Абу Юсуф сабак берип атса, жанакы киши келип туруп дагы Абу Юсуф бир суроо бар дептир. Бер десе. Мен көйнөгүмдү бир тикмечиге, швеяга кыскартып берди, алып бардым. Макул деди. 1 динарга сүйлөштүк акысына. Бир нече күндөн кийин мен барсам, мен сени тааныбайм, сен кимсиң деп койду. Дейт. Анан кайтып келиптир. Бир нече күндөн кийин дагы барып дагы бар, сен кичине Кудайдан коркпойсуңбу? Ал менин кийимим болчу десем, макул анда деп берди дейт да. Берсе уже кыскартылган экен. Эми жанагы келишим түзгөн 1 динарды береминби, бербейминби дейт экен да баягы жерде. Жана киши сурап атат да. Өзү кыскарткан болсо анын акысы да бересиң да десе, жок, эмнеге берем дейт экен. Анда бербейсиң десем, эмнеге бербеймин? Келишкенбиз го дейт экен баягы жердечи. Ошентип анан эмне кылышын билбей устазыга барыптыр, Абу Ханифага барыптыр. Абу Ханифага барса күлөт экен, жанагы швеянын маселеси боюнча келдиңби дейт экен баягы жердечи. Мен сага фатва жөнүндө, соода жөнүндө илим бере элекмин. Сен кантип сен бул жерде мындай фатва бересиң адамдарга? Отур бияка. деп туруп үйрөткөн экен. Мисалы жанагы кийимди алып баргандан кийин баягы келишти. Кийинки барганда сени тааныбайм деп койду го. Анан 3-чү жолу барганда берди. Ошондо дейт, эгерде экинчи жолу сен барганда сени тааныбайм деп койгондон кийин өзүнө чактап, өзүнө ылайыктап кыскарткан болсо акысын бербейсиң. Анткени ал өзү үчүн кыскартты. А сен үчүн кыскарткандан кийин ой бузулуп бербей койгон болсо анда бересиң деген экен да, карасаң. Баягы жерде. Ошондон кийин болду устаз деп туруп, андан кийин деп таккай устазымдан чыкпастан сабак алдым дейт да баягы жерде. Анан ошол имам Абу Юсуф, имам Зуфар, имам Мухаммад 3 шакиртине бир өзгөчө мамиле кылган экен да. Кээде дейт, алар менен ушунчалык илимди отурат экен. Илимди алып отуруп таң атып кетет экен да. Ошондо Абу Ханифа айтат экен. Бул түнү менен тахажжуд окуганга караганда бул биздин өткөн убактыбыз жакшыраак. Анткени биз илимге арнап атабыз дейт экен да баягы жерде. Эми элестетип көрүңүздөр. Ошол Абу Ханифа эмеге айткан экен өзүнүн шакирти Абу Юсуфка. Сен менин оозумдан чыккан нерсени эле жазып бербе. Кичине отуруп бир талкуу жүргүзөлү да ортодо. Мен мүмкүн бул маселени мен бүгүн айттым, эртең оюм өзгөрүп кетиши мүмкүн. Эртең макул деген маселеме бүрсү күн оюм өзгөрүп кетиши мүмкүн. Кел отурайлы, талкуулайык ортодо деп кара. Баягы шакирттер менен сабак устаз шакирт эмес, баягы жерде эмне талкуу жүргүзгөн экен да, карасаңыздар. Талкуу жүргүзүп таң атып кетет экен. Анан ортодо кандай кылдык? Ушуга туура деп туруп келишкенден кийин андан кийин жаз дейт экен да баягы жерде. Карасаңар, ушунчалык деңгээлде такталып, такшалгандан кийин анан ошо фатвалар жазылган да. Көрөбүзсүңөр. Ошол себептен мисалы кээде карасаңар, мисалы Абу Ханифа мындай деди, Абу Юсуф каршы чыкты. Имам Мухаммад каршы чыкты, имам Зуфар каршы чыкты дейт. Ошондо бизде кээде ошо шакирти Абу Юсуф менен имам Мухаммаддын оюна фатва берилет да. Абу Ханифанын ою эске алынбай калат. Кээ бир жерлерде. Көрбөйсүңөр. Ушунчалык бир аалым шакирттер болгон да. Ошолорду ушунчалык деңгээлде бир тарбиялаган экен. Эми ошондо бизде бир сөз бар да. Ким илимди болдум десе, өзүн жемелесин деген экен да. Алымдар. Себеби илимди болдум деп туруп сабак берип баштады эле Абу Юсуф. Бир жөнөкөй адам суроо берсе жооп бере албай калды да. Ошондо кайрылып устазына келди да. Ошондо ким эгер мен илимди болдум, илим жетиштүү болду десе, анда өзүн өзү жемелесин дептир да баягы жерде. Эми бул Абу Ханифа өзүнүн
шәкірті Абу Юсуфтың келешекте шыншалық атақты, абыройлы адам болушын сезіп, біліп тұрып, баяғы жерде парасатты адамдар да, олиялығы бар да. Олиялығымен сезіп тұрып, Абу Юсуф шәкіртін айтқан екен. Абу Юсуф, келешекте сен шо падышаларменен иштешип кала турган болсоң, падышаларга өтө жакындава, өтө алыстава. Анткени сен өтө жакындасаң, алар жанакы от сыяктуу сени күйгүзүп салат. Өтө алыстава. Сен насаатыңды айтып, ийремиңди айтып жүрө бер, өтө алыстап кетпе, жарыгынан куру каласың. Өтө жакындасаң сени күйгүзүп салат деген экен да. Карасаңар, ошентип бул Харун Рашидтин убагында Кази Кудат, мындайча айтканда азыркы бизде ген прокурор кылып дайындаган да Абу Юсуфту. Карасаңыздар, ушунчалык деңгээлде шакирттерине дагы үйрөткөн. Анан шакирттерине илим эле эмес, бул жерде адамгерчиликти дагы үйрөткөн экен да. Мисалы Абу Ханифанын айткан сөзү бар, менин устазым Хаммад өлгөндөн бери ата-энеме кошо сөзсүз устазыма дагы шакирттериме дагы дуа кылам деген экен да. Карасаңар, ата-энеңди эстеп дуа кыласың да, туурабы? Анан устазымды сөзсүз кошо дуа кылам дейт да. Устазым өлгөндөн бери ата-энеме устазымды кошо дуа кыламын, шакирттериме дагы дуа кылам деп туруп, шакирттерине дагы бардык ошол дуа кылууну үйрөткөн экен. Эми керек болсо дейт, жанагы шакирттерине сак бергенде талкуу бир нече күнгө, бир маселени бир нече күн талкуулайт экен кээдечи. Мисалы бизде бир саатта эле чечип коебуз эки маселеничи. Абу Ханифа бир нече күн талкуу жүргүзөт экен да. Улам да эртең карайбыз деп салып алып туруп, бир нече күн талкуулап туруп, андан кийин ошону бир фатва чыгарып, анан китепке түшүргөн экен. Анан Абу Ханифа падышалар тартуу кылган нерселер такыр алган эмес да. Тилим кыска болуп калат десе керек да баягы жерде. Өзү соодагерчилик менен машыккан, соода менен жашаган, өзүнө ток болгон, шакирттерин да камсыз кылган да. Ошо Куфа шаарында эң чоң дүкөн болгон экен. Ошол эң чоң дүкөндү ошол сатып алган. Абу Ханифа сатып алып туруп ошол жерде иштеген да. Аябай чоң. Мындайча айтканда, азыркы тил менен айтканда супермаркет, чоң бир супермаркет сатып алып, ошол жерде иштеткен экен. Иштеткенде дагы ал жерде көбүнчө жибек материалдарды саткан экен да, кездемелерди. Жибек кымбат, анан жибек кымбат болгондон үчүн жибекке көбүнчө аялдар келет экен. Такыбалыкка дагы тарбиялаган да. Ошону менен бирге Хафс ибн Абдурахман деген өзүнүн шериги болгон да, баягы жерде. Ошо шериги Хафс анан бала чакасы дагы жардам берген да. Ушунчалык такыбалыкка тарбиялаган, силер ошо аялдар келсе бетине карабагыла. Бул махрам эмес силерге. Эгер кимиңер тиги аялдын бут кийими өзүндөй чоң экен, кичине экен деп сүрөттөдүңбү, демек сен аманатка кыянат кылган боласың. Деп ушунчалык деңгээлде тарбиялаган да, карасаңар. Ал эмес бир аял келип соода кылып отуруп дейт, туруп кеткенден кийин бир экеге отурайынчы, кое тур деди. Кичине орду муздасын, анан отурасың деп. Карасаң, энергия өтүп кетпесин деп ошого чейин маани берген экен да баягы жерде. Карасаңар, такыбалыгына. Bizde olsa sırada otur, жылытып коет тура, сонун болуп калып тура, өзү кышында рас болбоду дейт да биздикилер. Карасаң, ошого чейин такыбалыкка көңүл бурган да, баягы шакирттерин тарбиялап. Ошол Хафс деген өзүнүн ошо шеригин өзү окуткандагы чоң иштеген. 30 жыл чоң иштептир да баягы жерде. 30 жыл чоң иштеп, ушунчалык деңгээлде үйрөткөн бир товар келип калды дейт да, баягы. Товар келип калган экен. Ошону мен ичине жумуштап кеттим. Ошону сен саткы, Хафс дептир. Бирок мында айыбы бар. Айыбын айтып туруп саткы, арзаныраак бергин дептир. Макул дептир, анан кийин келсе сүйүнүп отурат, муну оптом сатып бердим уже бардыгын. Жакшы болсун. Мен айыбын айттым десе, унутуп калыптыр, айыбын айтпай калыптырмын десе, Абу Ханифа кыжалат болуп, ошол кишини тааныйсыңбы, саткан кишини? Тааныбайм депти. Ошол наразы болуп туруп, демек арам тамак аралашып кетпесин деп, ошол күнкү соодадан канча түшкөн болсо, ошол товардан оптом бардык акчасын садака кылып бериптир да. Ошо менден туура эмес товар алып алган адамдын атынан садака деп садака кылып берген да. Карасаңар, ушул кишинин акысынан корккон киши болгон да. Анан 6-чы күн бул өзүнүн үй бүлөсүнө койгон экен. 5-чи күн досторун, тааныштарын үйүнө чакырып коноктогон экен. Калган күндөрү түшкө чейин эметет экен, иштейт экен дагы берки шакирттерине, балдарына таштап өзү соода кылат экен. Анан ошо соодада ушунчалык деңгээлде өзүнүн тааныштары, досторуна бир өзгөчө мамиле кылат экен да. Бир дос келип калыптыр. Мага ушундай бир кийим керек десе, түсү кандай болсун? Кандай болсун дептир. Болду. Ал менде жок. Товар келип калса эле мен сага кабар берем дептир. Анан бир жумадан кийин, жуманын акырында, кел, товарыңды алып кет. Сен айткан кийим келди дептир. Мына. Канча берем десе, 1 дирхам берсең болот дептир. Сен мени тамашалап атасыңбы? Тамашалаган жокмун? Маскаралаган атасыңбы мени? Жок, маскаралаган жокмун.
Эмне жардам берип атасың? Жок, мен ушул 2 кийимди мен өзү 20 алган болчумун дейт экөөнү. Анан 19га саттым бирөөсүн. Сен муну 1 дирхам ал, баягы мен алган эмем 20 дирхам болду. Мен пайда көрүм келбейт. Мен сага бир жакшылык гана кылып атам дегенде карасаң, эми бизди элестетип көр. Моменттен пайдаланып, кел досум мына өзүнүн баасына берем деп, үстүнө 500 сом кошуп сатат дагы, жүрөм сага шашлык алып берем деп, өзүнүн акчасына өзүнө шашлык алып берип жөнөтүп коет го. Досун разы кылып, баягы жерде. Көрбөйсүңөрбү? Бул жерде эмне? Досторуна, туугандарына бир өзгөчө мамиле кылган экен. Эми бул жерде дагы бир өтө бир таң калыштуу нерсе. Мисалы, эгерде бирөөлөр товар сатып келе турган болсо, ошого зыян жеткирбейин, ошого да бир пайдам тийсин деп туруп, өзгөчө мамиле кылган экен да. Бир аял келди дейт. Бир аял келип туруп, бирөө кийим берген экен, баасын билбейт да, келип туруп, "Мына мен кийимди сатып аласыңбы?" дейт экен. "Жибек кийим. Канча?" десе, "200 дирхам" дейт экен. "Бул кымбатыраак болуш керек" десе, "300 дирхам" дейт экен. "Жок, бул андан да кымбат" десе, "400 дирхам" дейт экен. "Андан да кымбат" десе, "Сен мени маскаралап атасың" деп урушуп кетир баягы аялчы. Коя туруңуз, мен билем муну, сизге зыян тартпасын деп атам деп, бирөөнү чакыртып келсең бери, мунун баасы канча десе, "Бул 500 турат" деген экен. Мына деп 500ге сатып алды дейт да, карасаңар. Ушул деңгээлде сооданын да бир адилеттүү кылган үчүн Кудай берекесин берген да. Эми элестетип көрүңүздөр, мисалы, сизге бирөө шонтуп келди. 50 сомго алып алсак керек, абискилер баягы жерде. Моменттен пайдаланат да. Бул жок дейт. Жанакы аял баягы билбейт экен, ошо зыян тартпасын, ошо пайдаланып калсын деп туруп, өзүнүн баасын сатып алды дейт да баягы жерде. Көрбөйсүңөр. Эми бул жерде бул эми Абу Ханифа дагы кээде тамашалашат экен да. Тамашалашат экен. Бир күн дейт, чач тарашка барып калыптыр. Чач тарашка барса, эми ошол өрүм бизде да бар го. Чач агарып кеттир, ак чачты жулса көйүп кетет деген бар го бизде. Абу Ханифа рахимахулла чач тарашка барса, чач тарашта ошол чач алган адам, сен ак чачтарың көп экен, ак чачты албаш керек, көйүп кетет десе, анда жалаң караларын ал, каралар көйүп кетип, актары да кара болуп кетсин деп коет. Карасаң, эми ал өзү ак чачты, эми ал Аллах Таала буйруган экен, ак чач чыгат деп, туурабы? Аны алсаң көйүп кете берсе анда кандай болсун? Анда жалаң караларын ал, баардыгы капкара болуп калсын деп коет деп. Көрбөйсүңөр. Демек, ушундай бир тамаша дагы болгон экен да. Бизде болсо эмне? Ошол дин жолго түшсө эле болду, бир жолу серьезный болордук го баягы жерде. Тамашалашпаш керек, анан жылмайбаш керек деп эле бир жолу бүт дүйнөнү капкараңгы кылып салат го баягы жерде. Жок, андай эмес. Кичине пайгамбарыбыз деле мисалы тамашалашкан го. Билесиздерби? Пайгамбарга деле бир аял күйөөсүн жамандап келген го. Менин күйөөм тигиндей мындай десе, кой турсаң, сенин күйөөң баягы көзүндө агы бар киши эмеспи деп коюптур пайгамбар. Чуркаган бойдон кетет баягы аялчы. Үйүнө барып эле күйөөсүн, көзүмдө алсаң деп көзүн ачат экен. "Не болду?" десе, "Пайгамбар жанагы көзүндө агы бар киши сенин күйөөң эмеспи дебедиби?" десе, "Кызык, көзүндө агы жок да адам болобу" деген. Көрбөйсүңөр. Демек, пайгамбар тамашалашкан, бирок бар нерсени айтып тамашалашкан да баягы жерде. Мисалы, Хазирети Али экөөбүз чогуу отурганда, Хазирети Али дагы күйөө баласы дейм, тамашалашкан да пайгамбар менен. Баягы курманы жегенде, курманы жеп турду, акырын курманын ичинде данектерин пайгамбардын жанына жыйнап коюптур да. Анан жеп бүткөн экен, "Э Расулулла, ушунчалык соргок болосуңбу" дептир. "Эмнеге?" десе, карасаң, данек толуп кетиптир го жаныңда десе, Али, мага окшоп данеги толуп кеткен адам соргок эмес, сага окшоп данеги менен кошо жеп койгон адам соргок" деп баягы жерде. Көрбөйсүңөр. Демек, пайгамбарда да мындай жакшы эле жашоо болгон, анча-мынча тамашалашкан, күлгөн, жылмайган, бир жолу кабагын салып жүрө бербеш керек туугандар. Демек, негизги маселе бизде ушул. Алла разы болсун. Кудай буйрса, биз эми ошол эмени бул теманы бүттүк. Анан баягы дуа кылган унутпаңыздар, баягы селден, кырсыктаган адамдарга, ошо туугандарга дуа кылалы, аларга дуа керек. Эми колдон келишинче жардам беришибиз керек, жардам бериңиздер, тааныштар башкалар болсо. Болбосо жок дегенде биз дуабыз менен пайдасы тийсин иншалла. Алла разы болсун. Анан Кудай буйрса, мурдагы сабактарда айтканбыз, бизде ошол эмне дудуктарга сабакты баштаганбыз, ошо дудуктарга, көз азиздерге сабакты баштаганбыз. Бул жерде турабы экен, эмелер бар. QR коддорду чаптап койгонбуз. Ким жардам берем десе, дудуктарга, көз азиздерге ошол жерден акчаңыздарды которуп, ошол жерге жазып коюңуздар. Бул көз азиздерге же дудуктарга деп. Кудай буйрса, кичине акча жыйналып калды. Азыр малим саны китепти аракет кылып атабыз. 1 ай деп койт, жана көз азиздерге ошол китептерди чыгарабыз дагы. Аларды дагы иншалла каар кылып чыгарабыз. Алла разы болсун. Кудайым буйрса. Барыңыздарга рахмат. Амин.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah'ım şu kırıktan jabırgan tuğandarыбызга өзүң жакшы ийгилик берген. Allah'ım ошо кыйналгандарга өзүң жардам берген. Allah'ım мына дүйнөдө суу каптап атат, кошуна мамлекеттерде суу каптоо жүрүп атат. Allah'ım ошолорго өзүң жардам берген. Allah'ım өзүңдүн сыноогуңду өзүң жеңил кылгын. Allah'ım андан каттуу жаман сыноолорду бербегин. Allah'ım Кыргызстаныбызга тынччылык берген, аманчылык берген. Allah'ım бөөдө кыргыздардан, куру жалалдардан өзүң сактап, дайыма бакубат, бактылуу жашоону баарыбызга насип кылгын. Рахмат. Allah razı olsun.